Азыр ушул убакытта шаардык кеңеш аябай катуу кызуу жүрүп жатат. Ошодон кайсыл партиялардын арасынан кайсынысын тандайт элеңиз? Ойлонуп көрсөм, Улуттар аралык биримди го дейм, анткени ада Мелис Мырзахматов жана мен таанышым, ошол партияны шайлайт элем. Энди бул жерде азыр партия көп, намзаттар көп. Биз энди үй бүлөбүз менен, балдар, баардыгыбыз Улуттар биримдигиге добуш беришке даярданып атабыз. Улуттар биримдиги өтсө керек, ошолор жакшы кетип атат дейм да. Шаарда азыр ошол партия жакшы кетип атабы? Партия жакшы кетип атат да менин оюмда. Менин оюмча, Улуттар биримдик партиясы жакшы болот го дейм. Менин досторум, баардык тааныштарым ошол партияга добуш берип жатышат, ошол үчүн мен дагы Улуттар биримдик партиясын шайлайм. Мен Улуттар биримдигин шайлаган болот элем. Ушул бала кайта келип иштесе, эң жакшы, биз колдойбуз. Эл журт баардыгыбыз ушу, баардыгы эле улуттар, өзбек, кыргыз бир тууган болуп жашайбыз. Баардыгы Мелис Мырзахматовду жакшы көрүшөт, келип иштесин каалашат. А кудай кааласа, колдойбуз. Мелис келе турган болсо, беш колдоп эле, эки колдоп колдойбуз. Кудай кааласа, келсин, биздин шаарыбызды дагы көрктөндүрүп берсин. Мелис иштеп турганда ош шаарыбыз гүлгө оронгон эле, дагы гүлгө оронсун. Мелис Мырзахматов жөнүндө биз билебиз, мына Ош шаарынын өнүгүшүндө салымы зор экенин билебиз. Мисалга алып кетсек, мына турган арканы, ошондой эле Ош шаарында көрүнүктүү жерлерге курулушуна өзүнүн салымын кошкон. Андан сырткары биз Мелис Мырзахматовдун Улуттар биримдиги деген партиясын билебиз. Ал партиянын дагы ушу эл үчүн кылган жакшы эмгектерин билебиз. Эми мен ойлойм, ушундай Мырзахматовдой чыган, элим, жерим деп күйгөн инсандар келсе, жакшы болот эле өлкөбүздүн өнүгүшүнө, шаарыбыздын өнүгүшүнө. Колдойбуз Мырзахматовду. Машалла, ошол. Улуттар биримдик элдик партиясын. Бул партия кимдики экенин билесизби? Мелис Мырзахмат Жубашбаевичтики. Мелис Мырзахматов Жубашбаевичтин кыскача бир өмүр баянын же болбосо бир кылган иш тууралуу маалыматыңыз барбы? Жакшы адам, элге жардамы тийген, шаарга пайдасы тийген. Мына аркаларды эми ошо Мелис Мырзахматов Жубашбаевич кылган, кудай буюрса. Эми жакшы иштеп берет деген үмүттөбүз, эми ошону колдоп коебуз. Мен Улуттар биримдик партиясын мен талладым. Себеби? Себеби, masalan, hammasi elimiz, yurtimiz bu kambag'al, карапайым халкыбыз бирдик болсун, биримдик болсун баардыгы деп, ошону мен талладым. По моему, я бы выбрала Улуттар birdamligi, birimdigi, потому что millatlar birdamligi degani bu это дружество, дружба. Millatlarni bir biriga chaqiradida do'stlikka, что bir biri bilan do'st bo'lsin, buni buyog'iga yaxshi kunlar bo'lsin, bir biri bilan inoq ahil bo'lsin. Вот hozir, данный момент, bizni prezidentimiz O'zbekiston prezidenti bilan договор, kontraktlar tuzishyaptimi? Вот men o'ylaymanki, bundan keyin hamma yoq gullab yashnaydi Qirg'izistonimizda, xudo xohlasa. И bu названия si ham Ulutlar birimdigi, bu menimcha yaxshi qo'yilgan nom. Менин оюмча, Мырзахматовдун партиясы, Улуттар биримдиги, ошону шайлайм.